Тийбедиби? Жол айдап тийбедиби? Сүзүп алай, главное, елки-палки, сүзүп алайын дедим мен, э. Тез-тез. Круговой круговой иштеген, мен сүзүп алайын. Өт, пешеход. Ух, астагфирулла. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Эгерде сиздер Москва шаарында туруп, Казакстанга кирди чыктыга ишеничтүү жана тажрыйбалуу айдоочуларды издеп жаткан болсоңуздар, анда мына ушул экранда турган номерге чалыңыздар. Шамил деген жигит. Бүгүн биз Домодедовская метрого келип калдык. Экинчи выходунан чыгасыздар. Экинчи чыгуусунан чыгып туруп эле оң тарапты көздөй түп түз келсеңиздер, мына жашыл зданияны көрөсүздөр. Үстү көк экен, асты жашыл, мына эшиги. Бул жерде Максат Оптика бар. Эгерде сиздердин көзүңүздөргө моундай күндө тырышып, кашыңыздардын ортосу биригип калса, Максат Оптикага келиңиздер. Көз айнектердин түрү бар экен. Азыр биз менен бирге болуп туруңуздар, кирип кенен маалымат алып берели. Ассаламу алейкум! Алейкум ассалам. Кандайсыз? Ден соолук жакшыбы? Мына микрофонду сизге тагып коеюн. Бул эмне очки тагып келип алды, көз айнек тагып алды дебеңиздер, мекендештер. Бул байкебизден көз айнекти алдык. Азыр эми кенен кылып тааныштырып бересиз эми өзүңүз. Всё, Ден соолугуңуз всё. жакшыбы? Жакшы, рахмат. Мекендештер менен амандашып коюңуз. Ассаламу алейкум, Москвадагы мекендештер. Силерди күтөбүз. Магазинге очки керек болсо, келиңиздер. Биздин мекендештер арасында жанагындай базарлардан же болбосо бир торговый центрлерден барып туруп эле көз айнек жарашканын эле алып тагып жүрө беребиз го мисалы. Ошондойлордун арасынан көзгө зыян келтирип кала тургандар болуп калышы мүмкүнбү? Бар. Не советую андай жерлерден. Лучше оптикадан мындай келип алган жакшыраак да. Оптикада уже биз буларды, потому что сертификат менен алабыз да, булар как положено. Уже качествосу текшерилген. Талапка жооп берет. Талапка жооп берет, ооба. Советую ушу оптикаларга кирип, мага келбесе да, башка оптикалардан келип алсын. Эгер бизге келсе, Бүт баарын текшерип, текшерип, конкретный диагнозун коюп? Ооба. Диагнозун коюп чыгарып беребиз, ооба. Мекендештер, мына Максат байкебиз эң туура нерсени айтты, анткени биздин көпчүлүк учурда торговый центрден же болбосо бир магазиндерден Смешные цены. Смешный цена дегендерден мисалы көз айнектерди алабыз дагы, жараштыруу болду, тагып жүрө беребиз. Ал деген көздү талытып коюшу мүмкүн, э. Мага көп немелер кайрылат, чалыпчы мекендештер. Ушундай бир жерден алдым эле, көзүм ооруп атат депчи. Ана. Анан текшерсем, солнцезащитный немеси жөн эле тонировка болгон болот да, полароид эмеси. Ошону текшериш керек да. Ал зыян болуп калат. Жөн эле Зыян болуп тонировка болуп калышы калса мүмкүн. Зыян мына. болуп калышы мүмкүн. Көрдүңүздөрбү, урматтуу мекендештер, ошондуктан колдон келишинче мына мисалы башка адамдарга барсаңыздар, кымбат болуп калышы мүмкүн. Мына Максат байкебиз мекендештер үчүн атайын өзгөчө арзандатууларды жарыялап койду. Кудай буюрса, YouTube каналдан көрдүм, YouTube каналдан көрүп келдим десеңиздер, кудай буюрса, дагы да скидка кылып берет. Эгер начар көргөн болсо, текшеребиз, аппаратка салып текшерип беребиз. В основном көбү текшергиси келет да, текшерип, четкий рецепт чыгарып беребиз. И мына могу жерлер аял кишинин немелери, оправалары, женский. Мына бүт баардыгы. Таңдайт, ушул таңдаган оправасына рецепт менен коюп беребиз. Өзүбүздүн мастерской бар, монун ичинде мастерской, өзүбүздүн станоктор бар. 15-20 мүнөттө жасап беребиз бир очкини. Содурбай бат эле болот экен да. Бат эле Келсеңер, болот. кыскасы, баардыгын ушул жерден бүтүрүп кетет. Конечно, 10-15 мүнөт күтөт и жасап беребиз 10-15 мүнөттө. Бул жагы мужской варианттар, бул жерде тоже таңдайт, Мындай. таңдаган оправасына коюп беребиз. Мына выбор өтө көп Выбор экен. көп, анан моундай варианттар бар да, таксиде иштеген, постоянно Мына караңыздар, эй. немелерге Булар кандай чыгарабыз да. варианттар? Булар три в одном. Мисалы, кийсең мону, мисалы, кий. Кара, бисмилла. О, Кара. Бул күнгө полароид. Мына күндөн сактайт. В основном таксисттерге жакшы келет да бул. Бул кечкиге. Мына сон көрсө, салкын көргөзө турбайбы? Сары. Жана машинанын фарынан кадимкидей кайтарат экен да. Антифары, насадка, антифары. Мына сон экен. Эми жана китайцтер дальний кылса деле мындай защита кылат экен да, кыскасы. Защита, э. Азыр китайцтердин фары аябай күчтүү чыгып атпайбы? Сон экен. Булар канчадан? Акчасын айтып беребиз да. Булар, ооба, азыр скидка болуп атат, булар акция болуп атат да, акциясы менен булар 3000 могулар, ушу турушу. И Комплект 3000ден. комплект ушу. И плюс дополнительно айнеги. И работасы болот үстүнө. Үстүнө Это коюп бересиз. средний 5-6 миң теңгеге болуп калат, вот так средний эметкенде, общий работасы под ключ. Жакшы. Эгерде биздин YouTube канал аркылуу көрүп келген болсо, канча скидка кыласыз ушул скидканын үстүнө дагы? Дагы 15-20% скидка кылабыз. Бул өзү акция, мындан полный болушу ушу 3000 бул. А линзаларга, работага и силерден келген кардарларга могу чехолдор подарок кылабыз. Өзү тандайт. Өзү тандаган чехолду, футлярларды подарок кылып беребиз. Мына, мекендештер, көрдүңүздөр, ушул жерге келип көз айнектерди тандап аласыздар. Кудай буюрса, алган, жактырган көз айнектериңиздерге моундай чехолдорду кааласаңыздар, тандап алсаңыздар От болот. стоимости заказа минусуем 20% скидка. Мынакей, көрдүңөрбү, 20% Скидка кылабыз. арзандатуу кылып берет, кудай буюрса. Дагы эмнелер бар биякта? Бул жерде күн очкилер бар, солнцезащитный очкилер бар буякта. Антифарлар бар. Буякта детскийлер бар, тет жерде детскийлер бар, детский очкилер бар. 500 сомдон 1500га чейин готовый очкилер бар. Готовый варианттар. Плюс 1, 1,5, 2 готовый. Булар уже даярдалган. Даяр очкилер булар. Даяр Арзан очкилер, очкилер. 1000 рубльдин тегерегинде. 500 сомдон, 1000 сомдон, 1500 сомго чейин. Эгерде даяр очки алам десе, ушуну келип Алса болот. Плюсу да бар, минусу да бар. Тумбочкаларда полный бар. Эгер мага жакшы айнеги менен, жакшы оправасы менен десе, уже заказ кылса, алардын баасы где-то средний 4-5 миң рубльдин тегереги. Зависит рецептине жараша эми ар кандай. Көзүнүн эмеси жараша. Размерине жараша. Жакшы, сонун экен. А бул эмне аппараттар булар? Булар линзалар, очкинин линзалары. Могу Мынакей, жакыныраактан келип эмеге көргөзсөңүз. койгондо оправа, тандаган оправага ошо тандаган линзаны коюп беребиз. Мисалы, могу антифары кечкиге бул. Мына. Минус менен коюп беребиз муну. Молар полароид, молар күнгө. Мына. Сонун турбайбы булар, а? Могу хамелеон күнгө чыкканда караят мисалы. Оправанын формасын чыгарып берет бул. Сканировать этип. Бул мунга программаны өткөрүп берет. Мына. А ошол размер боюнча бул немени кесип берет мына. Момундай линза да, мына момундай линза. Тегеректи бул ушундай кылып бүт формасына келтирип бүт берет. Линзалар ушундай тегерек болот, бүт баары. Ошо любой тандаган оправага ушинтип кесип беребиз ушинтип, мынакей. Азыр могу орус аялдыкын эметип атам азыр. Жасап атасыз. Жасап атам уже заказын. Сонун экен, караңыздар. Ушул күнгө чейин могу көз айнектердин моундай тегерек болушун мен уккан эмесмин, көргөн да эмесмин да. Азыр биринчи жолу өз көзүм менен көрүп атам. Мына, аппарат азыр даярдап атат. Бул жактан формасын жазып коет экен, бул жактан даярдайт. Мына, тартып койсоңуз, бул жакта азыр Солнцезащитный очки кылып атабыз азыр, э. солнцезащитный очкини даярдап атат экен. Уже неметип бүттү уже. Кесип бүттү уже. Эжеке, кандайсыз? Жакшы, Кудайга Ден соолугуң шүгүр, жакшы? Жакшы, жакшы. Жантан бери карап жүрөм, биякта очкилерди тандап атасыз. Тандап атам. Канча, көптөн бери бияктан Мен аласызбы? көптөн бери бияктын постоянный клиентимин. Уже бүгүн канча? Үчүнчү жолу үчүнчү очки жасатууга келдим. Очки кетип. Өзүңүзгө элеби? Өзүм эле. Вариант кылып кийесиз, така Мисалга, бересиз. алыстыкын, жакындыкын экөөнү бир эле очкиге да. Еще күндүкү да кошуп, даже три в одном болуп кетет. Үч очкини бир эле очкиге жасатып. Жанагынтип Ошол үчүн анысы келдим да. каякта, мунусу каякта деп издемей жок. Улам Бирөөнү бир очкини тагасың. издеп, улам издеп жүрбөйсүң да. Ошо бир очкиде үчөө тең бар. Күндүкү дагы бар, алыстыкы да бар, чтенияныкы дагы бар да. Жакшы экен. Бул бала жакшы да башкаларга караганда эми. Ошон үчүн постоянно бери келем да мен. Жарым саат, 20 мүнөттүн ичинде дайындап берет. И тем более кичине арзаныраак да башкаларга Арзаныраак. караганда. Биздин Күттүрбөйт. элге ыңгайлуу. Ооба. Башка жакталарга окшоп 5 күн, 10 күн күттүрбөйт да. Жумушуна Жакшы. Жумушунун сапаты кандай? Жумушуна так так жооп берет. Сапаты жакшыбы? Ооба, сапаты да жакшы, баары выбор дагы көп мынакей. Мына бүт бардыгы, артыңыздагы бүт баары женский экен, э? Аялдар үчүн экен. Каалаганыңды алып эмете бересиң да, каалаганыңды алып. Билимде аябай молодец, ушундай жакшы иштейт, эч эметпейт жанагы. Эринбей бүт суроого жакшы жооп берет да ушундай. Баягындай Ысылык кыска эле аябай. маалымат берип коюп кетирбейт. Жок, андай эмес, жок, бүт түшүндүрүп айтып берет өтө да. Мына. Мен Эң даже негизги. Бишкектен жасатып жүрдүм, бирок ушул Максатка окшоп түшүндүрүп баарын монтип айтып берген эч кимди көргөн жокмун мен. Азыр Максат байке Москвада номер 1 болуп атат да өзү көз айнек оптика боюнча. Мен мына бир жума деген кеткен жатам, уже аяктан деле барып жасатсам болмок да. Бирок мен аяктан не хочу, бияктан жасатып кеттим. Азамат эжеке, рахмат чоң, рахмат. Мына, көрдүңүздөрбү, мекендештер. Эжекебиз дагы дайыма ушул жерде Максат байкеден жасатат экен. Очки, көз айнектерге тандоо өтө көп экен. Мунун бүт баардыгы айымдар үчүн экен мына. Мыналар болсо бүт баардыгы эркектер үчүн экен, мырзалар үчүн. Каалаган тандап, каалагандай формасында жасап берет экен. Анан эң негизгиси, эгерде сиздердин көзүңүздөр жанагындай шамалда кызарып, ысыкта баягындай болуп, кыскасы, көзгө чаң түшүп, наркы берки кызарып аткан болсо, анда Максат байкеге кайрылсаңыздар, Кудай буюрса, ушул жерге келгенде мына аппаратын деле көрсөтүп коелу мына. Ушундай аппараттар менен текшерип туруп көзүңүздөрдү. Жакшынакай кылып туруп, өздөрү диагнозун коюп, анан сиздерге, кудай буюрса, жакшынакай көз айнектерди даярдап берет экен. И, Ш, И, Н, К, М, И, Ы, Жакшылап окуп атабы? М. Эми очкини көтөр. Кандай болду? А, М, Т, В. Очки менен жакшыбы, очкиси жок жакшыбы? Очки менен тунук көрүнөт экен да. Ооба, сен кичинекей минус экен: бир көзүң 0,5, бир көзүң 0,75. Вот она тоже наш постоянный покупатель. Да, уже не первый раз. Вот так. Спасибо огромное за прекрасное обслуживание, за вежливость и за профессионализм.